коомдо акыркы мезгилдерде адам үрөйүн учурган ар кандай көрүнүштөр пайда болуп атат бул алсак мына ноябрь айынын башында эле тагыраагы сегизинчи ноябрда бир таштанды челектен баштыкка салынған бала табылган болчу ага улай эле мына жакында эле кечээ күнү он тогузунчу ноябрда дагы бир жолу борбор калаабыздын көчөлөрүнөн ошондой эле таштандыга салынган бала табылды аны менен катар эле мына бүгүн азыр эфирге даярданып аткан мезгилде жалал абад шаарында дагы ушундай эле осол көрүнүштүн пайда болгонун уктук саламатсыздарбы менин аты жөнүм Султан султаналиев мына бүгүн ушул жаатта деги эле бул боюнча эмне кылуу керек дегиэле жоопкерчилик кимде чоң кылыш керек деген темада сүйлөшөбүз биз менен бүгүн кыргызстан му, кыргызстандагы мусулман аялдар мут, мутакалим уюмунун жетекчиси жамал фронтбек кызы саламатсызбы саламатсыздарбы албетте бул аябай бир үрөйдү учура турган көрүнүш болуп атат эми ошол баланы таштап кетүү э иште кандай суук болуп атканда көпчүлүгү жазып атышат ошол социалдык тармактарда дагы ошо айвандарда таштабайт деген ушундай салыштыруулар болуп атат да эми муну мындай кара тарыхтан деле карап көрсөк бул ошол бүгүн же кечеки эле маселе эмес да бул союз убагында деле болуп келген деп эксперттер айтып атышат да эми албетте бул жерде ушуки үрөй көрүнүштү биз азайтышыбыз үчүн же кылбообуз үчүн адамдарга түшүндүрүү иштерин биз кылышыбыз керек анткени ошол баланы таштоо э бул жерде баланы мусорго таштаган бул өлүмгө алып баруу деген мен ойлойм бул жерде өзүнчө органдар иштеп э иш козгоп анын апасын андан кийин атасы бул эртели кечпи табыла турган маселе да бирок эмне себептен ошолор таштап атышат дегенде биринчиден мүмкүн алар жаштыр деп айтшыбыз мүмкүн экинчиден мүмкүн алар ошол өзүлөрүнүн бир ыйманы тайкыдыр мүмкүн мыйзамды түшүнбөйттүр деп айтабыз бирок негизгиси биз ошол өзүбүздүн балдарыбызга кыздарыбызга үй бүлө маселесин туура түшүндүрүшүбүз керек да үй бүлөнү иреттештирүү үй бүлө деген эмне кандай үй бүлө курулат кандай бала болот ә, деген нерселерди эгерде биз аларга түшүндүрө алсак ә, мүмкүн алар ошол баланын баркына жетип эненин баркына жетип ошол баланы ә, таштабаганга мындай ә, бир жакшы бир багыттарды салып беребиз да бирок ошолки бала дагы бул өзүнчө бир кудай тааладан белек экенин дагы адамдар унутпаш керек да мисалы көп канча деген адамдар балдары жок жүрүп атышат э канча адамдар балага зар болуп атышат биз ошол маселелерди да түшүндүрүшүбүз керек да эми бул жашоо болгондуктан ошол көпчүлүгү мүмкүн катачылык келтирип алган мүмкүн зына жолуна барып төрөлүп атат мүмкүн ал кызды зордуктап таштап атат баласын эчоң бирок эч ал кыздыбы аялды эч ким актагысы келбейт муну менен ал баары бир ошол баланы багыш керек эле же болбосо бизде мисалы дом малюткалар бар э ошо роддомдорго деле таштап ушундай болуп атат деп айтуудан коркпош керек болчу да ошондой бир иш болуп калгандан кийин бирок бул жерде ошол таштап коюу бул үрөйдү учура турган нерсе бирок мен бир тараптан эле ошол аял кишини дагы күнөөлөгүм келбейт да албетте ал күнөөлүү бирок бир эле аял киши аны төрөгөн жок да ошол атасы каякта баланы бул жерде мен сизге ушул жерден сурооңузду сөзүңүздү бөлө турайын бактыга жараша дейбизби кудайдан болып ошол акыркы ошол ноябрь айындагы табылган балдардын баардыгы дээрлик баягы тирүү табылды да буга ушул эле биздин элибиздин ошолорду тапкан адамдарыбыздын кайдыгер эмес экендигин дагы кайсы бир деңгээлде белгилеп өтүшүбүз керек мына кечэ күнкү эле көрүнүштө милиция кызматкерлери баланы алып келип ошол роддомго алып келип тапшырып атканын да көрдүк азыр

детский реанимацияга чыкчы чалчы ким айданаайна мына ушул жерде милиция милиция кызматкерлерине негизинен таазим этиш керек чоң рахмат бул чоң эрдик ушундай кадамга барып баланы алып келип ыкчам жеткиргендигинин өзү дагы бул жакшы бирок ушул эле мезгилде дагы бир жагы болуп атат ушу эми бул төрөп кеткен кызга кылмыш иши козголду буга чейинкиге да козголуп ал кармалган бүгүнкүсү да кармалып атат ушул кылмыш ишин козгоо менен мындай нерсенин алдын алууга болобу деги эле бул кандай кадам эми албетте бул жерде ошол кылмыш ишин козгоодон мурун дагы биз мүмкүн ошол аял кишиге бир психологиялык жактан дагы жардам керек болуш керек да эми албетте аны камап коюу менен ал эчтемке чечилбейт мүмкүн тескерисинче ага түшүндүрүү иштерин кылып ал аялга реабилитация кылып мүмкүн баласы анын жанында чоңойсо балага пайда көбүрөөк болмок беле дейм да ошо эненин сүтүн ичкенге бирок биз ошол түшүндүрүү иштерин коомчулукта аябай көп жүргүзүшүбүз керек да ошондой таштанды кылбаганга азыр дагы күн жылуу болуп атат а күн суугураак болсо кандай болот эле да ошол жерден дагы бала муздап калыптыр деп ошол раиса бейшеналиева ошол минздравтан интервью берип атат да бирок органдарын баары жакшы азыр биз ал баланы карап атабыз ошол 3 килограмм төрт жүз грамм болуп төрөлүптүр дени сак буюрса дейт бирок ошол изилдөөлөрдү кылып карайбыз деп атат да ал баланы дагы демек бул ошол бала жетилип ошол тогуз ай дейбизби толук көтөрүп анан төрөлгөн болуп атат да үч кило төрт жүз грамм болуп аткандыктан демек бул жерде дагы ошол аял кишини да кармаганда эмнеге таштаган эмне себеп болгон э албетте ошол адамды таштоо бул чоң күнөө э баланы таштап коюш бул бизде иш козголот буга соттолот дейбиз ал үчүн өзүнчө бир статьялар бар бирок мен бул жерде дагы мындай бөлгүм келет да ошол эмне себептен таштады ошол аялдан сурап анан бир эле ошол таштаган аял эмес ошол баланын атасын дагы биз тартышыбыз керек да эмне себептен ошондой болду эмнеге ал өзүнүн салымын кошкон жок ошон баланы багалы биз ошол ымыркайды багып кетели деп анткени жылдан жылга жыл ошо бала таштоо бизде көбөйүп атат да мисалы эки миң он жетинчи жылы сексен бир бала ташталган экен буну да карап көрсөк бир эле кыргызстанда эмес ошо кыргызстандын жарандары россия мамлекетинде башка мамлекетте дагы аябай жаш қыздар көп таштап атат деген мен көп эле ошол изилдөөлөрдөн окуп чыктым да демек бул өзі жерден дагы биз ошол өзүбүздүн жаштарыбызга түшүндүрүү иштерин анан бир эле аял кишини эле соттоп калбай бул жерден анын атасынын да жоопкерчилиги бар да анткени үй бүлө курууда ошол кыз дагы эркек киши дагы ошол никесин кыйдыргандадай жакшы деп ойлоп коелу бирок ошол бала төрөлгөндө ошол баланы багыш анын нафакасын беришлик бул эркек кишинин мойнундагы парз да ошол себептен дагы бул жерден баарыбыз эле ошол аял кишини эле күнөөлөй бербей анын атасы ким ошол баланын атасы ал эмнеге ошол аялды таштоого түрткү берди эмне себептен деген дагы бир маселелерди карап мүмкүн ошол аталарын дагы биз эгерде жазага тартсак демек ал қысты, мүмкін мүмкүн зордукталган кыздыр же мүмкін анына ә, анын ба, ә, баланың атасы чоң эле киши төрөгөн кыз кичинекейби ошонун баарын қарап туруп анан биз ә, адамдарга дагы ә, түшүндүрүп беришибиз керек го дейм да көпчүлүк учурда ошо россиядан айтып атышат ошол жаш кыздар көпчүлүк улуураак адамдардан төрөгөн статистика көп болуп атат да демек биз ошол жерден дагы жоопкерчиликти аял киши дагы ошол эркек киши дагы бирдей тартканга ошондой нерселерди көп түшүндүрүү иштерин кылышыбыз керек анан кийин азыркы учурда да айтып атышат ошону мусорго таштабай эле мүмкүн роддомдорго дагы ошондой бала таштоочу атайын бир коробка ді... бе ошондой балдардын коробкасын мындай таштай турган балдар салына турган мындай бокс файлдарды коюшубуз керек деп атышат да мүмкүн ал деле керек бирок мүмкүн адамдарга түшүндүрүү иштерин кылсак анын кереги жок болуп калар бирок азыр карап көрсөк үрөйдү учура турган аябай көп болуп атат да бир жылда жүздөн ашуун бала ташталып атат демек бул аябай чоң көйгөй да биз билип калгандар да а билбей ошол каза болуп мусор менен төгүлүп кеткендер канча аны бир кудай билет да ошон үчүн мүмкүн ошону дагы түшүндүрүү иштерин кылып ошол нерсени дагы коюп коюш керек мүмкүн а бирок ага чейин дагы биз көп теледен радиодон ошондой түшүндүрүү иштерин кылып анан кийин бул жерде бир эле аял киши муну тартат азабын анткени ал таштады эмес ошол таштаганга жеткизген ошол аял кишини психологиялык жактан баланы баға албайм деген а, мүмкін ата энесинен корккон кичинекей кыз э алданып қалған Ошол нерселерди дагы биз мындай аял кишиге мындай жумшагыраак түшүндүрүүгө аракет кылышыбыз керек да бирок эч качан анын баланы таштағанын мен ойлойм баары бир деле мындай иш козголуп ага бир наказание болуш керек бирок биз көпчүлүк учурда эле ойлойбуз да мындай бир түрмөгө отургузуп койсок эле ал тим еле оңолуп калат депчи жок мүмкүн биз ошолорго дагы бир реабилитационный бир борборлорду ачып ошондой айымдарга жардам берип э эмнеге балаңды таштадың эмне себепкер болду сага мүмкүн кичинекей кыз болсо мисалы он сегиз он жетидеги кыз болсо анын тагдыры сынат түрмөгө отурса мүмкүн ага бир реабилитационный бир иштерди кылдырып эки үч жылда психикасын оңоп мүмкүн ошол баласы жанында болуп чоңойсо ошол бала дагы энесинин сүтүн эмип энесинин мээримин көрүп анан ошолорго мындай жакшы бир багыт болот беле деген дагы бир ой да анткени түрмөгө камап коюшлуктан эч бир адам түрмөдөн жакшы болуп чыкканын мен көргөн жокмун да бирок ошону түрмөгө жеткизбей бир реабилитационнык бир борборлор болсо жакшы болот беле деген оюм ооба сиз да азыр туура белгилеп өттүңүз ошо көпчүлүгү жаш кыздар көпчүлүк мезгилде статистикалык маалыматтарга караганда көпчүлүгү жыйырма бир жашка чейинки жаш кыздар ушундай кадамдарга барып атыптыр анан өзүңүз да баса белгилегендей чындап эле ошол абалга жеткирген эркек жигити же болбосо күйөөсү дагы кайсы бир деңгээлде жоопко тартылыш керек эле тилекке каршы биздин кыргызстанда ушул убакка чейин бир дагы эркек бу ошондой эненин ошондой кадамы үчүн жоопкерчиликке тартылбаптыр да бул эмнени түшүндүрөт эми бул жерде бул биринчи маселе көпчүлүк учурда эле азыр деле мына ошол зордук зомбулук боюнча он эки мыйзамга кошумча алымча кирип атат ошону деле көп эле адамдар колдобой атат да биздин депутаттарыбыз анткени бизде көпчүлүк эркек депутаттар болуп атат бул дагы болсо ошол эркектердин эркектерди колдогон мыйзам десек болот да ошон үчүн ошондой нерсе болгондо ошол мыйзамдын бышпагандыгы десек болот да ошолки мыйзамдын чийкисинен ошондой көпчүлүк учурда козголбой калып атат да бирок бул жерде дагы ошол жаш кыздар көпчүлүк учурда ошол изилдөөлөрдөн алданып калып атышат демек биз буларды дагы ким менен болуп атат э ошол баарыбыз эле түшүнөбүз да албетте бир эркек киши болгон бул жерде ошон үчүн ошол дагы бул жерде мүмкүн ошол мыйзамдарга кошумча алымча кириш керек дагы ошол боюнда кылдырган адамдар дагы эгерде ал ә, баласын таштап алса же болбосо баласын таштап өзі асыны өлсө э ә, мисалы үчүн ошондой маселелерде ошол аялды суицидке жеткизген психологический травма болгон ошол боюнда бар кезинде таштап кеткен э эркектерди дагы мен ойлойм жоопкерчиликке тартыш керек да анткени ал аял ошо бирөөнүн баласын көтөрүп жүрөт да ошол эркек кишинин тукумун улап ошон үчүн бул жерде дагы жоопкерчиликти деле ошол байкуш аял тогуз ай көтөрсө анан дагы соттоп коюуш эмес бул жерде ошо анын партнеру ким болгон күйөөсүбү ошол адам дагы жоопкерчиликке тартылыш керек да өзгөчө ошол статистика бизге көргөзүп атпайбы ошол жаш кыздар бирок анын потенциальный аталары көпчүлүк учурда чоң адамдар деп демек бул адамдардын дагы сүрөттөрүн фейсбук инстаграмга чыгарып мына ушул адам ушул таштаганга себепкер болгон деп дагы мүмкүн мындай бир банальный ой бул албетте ошол нерселерди дагы биз киргизгенге аракет кылышыбыз керек да анткени ошол кичинекей кыз өзүнүн көйгөйү менен менен калып калып атат да могу идет запись деп эле сизди көргөзбөй коюп атат мени анан бул жерде дагы биз ошол нерселер менен эле токтоп калып атабыз дагы анан кыз балдар эле мүмкүн ал жаш кыз болгондон кийин ата энесине айткандан коркот туугандарына айткандан коркот мисалы кантип багам дейт квартирасы жок жашай турган жери жок э ошо жумушум эмне болот дейт ушул бир көп көйгөй да ошол аялдар менен деле сүйлөшүп көрсөңөр бүт эле ушул көйгөйдү айтып атышат да мен ошон үчүн таштагам бирок азыркы акылым болсо таштабайт элем деген нерселер болуп атат да мүмкүн ошол төрөгөн келин деле ушул кыйналып аткан мүмкүн бир психикалык жактан бир оору болуп калды э ошол депрессияга түшүп калды биз ошол көйгөйдү дагы карашыбыз керек да аялдардын эмнеге ошондой болду анткени ошол төрөттөн кийин дагы көп психикалык депрессияга да айымдар түшөт ошон үчүн үшін, мүмкүн ошондой да депрессия болуп калды көпчүлүк айымдар ошо төрөгөндөн кийин дагы көп психологка барып ошолордун өздөрүнө келиш үчүн дагы алты ай алты ай убакыт керек дейт ошол тогуз ай боюнда болуп көтөргөндө да депрессия бул жактан эки эсе депрессия болуп атат да жанында адам колдобосо күйөөсү кыйналган болуп атса деген дагы бир мүмкүн биз ошол мыйзамдарга да ушуларды кошушубуз керек да эмне себептен ошону кылып атат бир терең изилдөө жасап туруп ошол акыркы беш жылда эмнеге ошондой көп балдарын таштап атат эмне себепкер болгон ошол келиндердин таштаганына деп изилдөө жасап туруп мүмкүн ошол изилдөөнүн негизинде мыйзамдарга дагы биз кошумча алымча кылып ошолеки баланын потенциалдуу атасын биологиялык жактан атасын биз табышыбыз керек дагы алар дагы жоопкерчиликти сезиш керек да эгерде ошондой мыйзам кире турган болсо мен ойлойм көп эле эркектер өздөрүнө жоопкерчилик сезишет да мүмкүн муну эгерде бакпай таштап койсо зордук зомбулук кылган болот же болбосо зордуктаган болот деген бир мыйзамдарга кошумча алымчаларды мен ойлойм киргизиш керек жакын арада анткени дайыма эле аял киши күнөөлүү болуп калбаш керек ооба туура айтасыз сиз өзүңүз баса белгилегендей ошол аял заты эмес көбүнчө аял затынын саны аз болуп жогорку кызмат орундарында дагы дайыма саны аз болгондуктан депутаттарыбыз эркектер көпчүлүк болгондуктан мындай социалдык маселелер жолго коюлбай келе жаткандыгы көпчүлүк эксперттер тарабынан сынга алынып келүүдө да бул убакка чейин дагы биздеги бир кызык жагдай бийликке келе жатканда же болбосо кандайдыр бир баягы депутаттыкка талапкерлигин қойған мезгилде аял затын қызматқа тартыш керек жооптуу қызматтарға келиш керек аял заты депутат болуш керек деген ә, аябагандай жакшы сөздөрдү эл алдында берет экенбиз дагы бирок ошол эле мезгилде өзүбүз -өз бийликке келгенден кийин ал нерсени унутуп калат өңдөбүз да айтайын дегеним ә, акылбек жапаров финляндияны мес финляндия өлкөсүнүн мисалында жазып өткөнү бар да мен финляндияга барсам көпчүлүк ә, жооптуу кызматтагы аялдар кызматты аял заты ээлейт экен ошол эле парламентте дагы аялдар басымдуулук кылат ошол себептен ал жакта зордук зомбулук же болбосо башка бир маселелер ә, социалдык маселелер азыраак биз дагы ошондой кадамга барышыбыз керек деген билдирүүлөрүн жазган бир мезгилде бирок ушул учурда өзү мамлекеттик кызматты үлкөн кызматты ээлеп турат бирок биздин министрлер кабинетинде аялзатынын орду дагы аз сиз туура айтып атасыз мисалы кыргызстанда бир да аким бир мэр аял жок да бирок вицелер бар алар баарын ишке ашырышат бирок чечим кабыл алчу аялдар жок ошол эле бизде вице премьерлердин баары эркектер бир даг аял жок да азыркы учурда социалдык блок болобу анан ошол экономикалык жактан прокуратурада мвдда мисалы жетекчилери бүт эле эркектер да аялдар жок болуп атат да азыркы учурда анан ошол депутаттардын арасында дагы аялдар өтө аз болуп атат анан социалдык ошондой бир мыйзамдар ошол эркектерге тиешелүү алар зордук зомбулук кылса алар деген ошого бир жооп бериш керек дей турган мезгил болгондо көпчүлүгү колдобой коюп атат да бул мыйзамдарды анткени алар коркушат мүмкүн өзлөрү ошондой зордук зомбулук кылып жүрүшөт ушул мыйзам кесепет тийип калат мага болбосо менин тууганыма деген менен ошол эркектин толеранттуулугу болуп анан ошол мыйзамдар өтпөй калып атат да көпчүлүк учурда бирок экинчи жаатынан дагы биз ошол кыз балдарга да түшүндүрүү иштерин кылышыбыз керек да ошол ата энелер деле ошол кыздарына ошол үй бүлө маселесин э кандай болот ошону түшүндүрүп анын укуктарын ошол балдарыбызга түшүндүрүп жетишпей атабызбы мүмкүн мүмкүн мектеп деңгээлинде да жакшылап түшүндүрүшүбүз керекпи анан бул жерде дагы ошол көпчүлүгү кыз балдарыбыз миграцияга барганда дагы ошондой жакшы ой менен бирок ошондой зордук зомбулукка туш болуп калып анан айласыздан балдарын ошол роддомдорго таштап аткан кыздарыбыз ә, жок эмес да анан ошол кыздарды да изилдөө кылып сурап көрсөк баары айтат менин жумушум жок калат мен, мен ата энеме айлык акча салышым керек ата энем билбейт мен ушундай кылганымды мен алданып калдым деп ыйлаган кыздар жок эмес да демек биз бул жерден дагы биринчиден мыйзамды күчтөтүшүбүз керек анткени мыйзам качан иштеп баштаса адамдар ошондо түшүнө баштайт да азыркы учурда деле бүт эле аялдарды соттоп коюп атабыз эми аны соттогондо эмне пайда ымыркайга деп ойлойм да мүмкүн ага түшүндүрүү иштерин кылып психолог психотерапевттер менен мындай бир иштерди алып барыш керек бирок баласы жанында болсо жакшы болмокко дейм да ошо деги эле бул мындай көйгөйдү жолго салууда деги эле аялзатынын укугун коргоодо таламын талашууда жарандык коомдун ролу чоң экендигин дайыма айтып келебиз ошону менен катар эле биздин змк өкүлдөрү дагы бул жаатта өз иштерин алып барып келет да мен биздин редакция ушул жаатта иш алып барып мына кырктан ашык райондо жети облуста бир дагы жетекчи аял эмес деген жазып ал тургай телевидение аркылуу бергенибизде мындай деген бізге кайра комментарийлерди окуйсуң да ошондо мындай деп берип атышат да силер эмне нполор деген сыяктуу да эми силер баягы нполор ошолордун талашқан талашкан киши болуп батыштын акчасын алып алып анан кийин ушуну колдогон киши болуп атасыңар андай жасалмалылықтан алыс болушуңар керек деп эле ушул аялзаты кайра бізге ушундай басымды жазған, Комментарийлерді оқыдық та анан бұл жерде жекелі бағы билікте тұрған, турган же болбосо депутаттык тұрған ээлеп турган аял затында да кайсы бир бір бир барбы деп ойлойт экенсиң да туура айтасыз анткени азыр а, біз баарыбыз билебиз да ошол негизги шайлоочу жыйырма пайызы ошол үйдөгү отурган аял кожойкелер экен да ал ошол шайлоочулардын кырк пайызына кирет экен бирок ошол үйдө отурган кожойкелер дагы эч качан аялды тандагысы келбейт экен да алар эркек кишини тандашат экен көпчүлүк учурда үй кожойкелери ошон үчүнмындай бизде аялдардын толеранттуулугу жок да эгерде аял аялга эле салып койгондо бизде элүү эки пайыз аялдар болуп атат да шайлоого баргандарчы ошондо биздики парламентте элүү эки пайызы азыр аялдар отурмак эгерде биз жөн эле барып бул аял экен деп шайлап койгонубуздачы бирок андай нерсе жок экен ошо аялдар эч качан өздөрү аялдарды колдобойт аял жетекчиси келсе дайыма тегерегиндеги күчтүү аялдарды жок кылат да бул эми ошондой табият окшойт мүмкүн бир убакта биз ушундай бир реформаларга келебиз ошол аялдар аялдарды колдогонду үйрөнөбүз көпчүлүк учурда ошол аялдар иштеп берет шайлоолордо бирок алар өздөрү депутат болушпайт да анткени Ошо союз тарқағандан кийин эле ошол ошол убакта да министрлер эркектер болуп калып анан байлыктар бөлүнгөндө көпчүлүгү аялдарга аз болуп калган да анан азыркы учурда ошо шайлоого аялдар көп катыша албай калышты да бул дагы болсо бир көйгөй бирок эгерде азыркы учурда деле кеч эмес аялдар аялдарды колдой турган болсо демек аялдар ошо парламентке дагы башка жака дагы көбүрөөк келмек болуш керек экинчи маселе биз ошол нпо десе эле бир бир туура эмес нерсени көрөбүз да бирок кыргызстандын мыйзамы боюнча баардык уюмдар мамлекеттик эмес уюмдардын баары нпонун мыйзамы менен иштейт да биз аны деле унутпашыбыз керек ошол эле мечит болобу медресе болобу муфтият болобу бизге окшогон уюмдарбы баарыбыз эле нпобуз да ошон үчүн бул жерде мамлекеттик эмес уюмдардын баары булар нполор ошон үчүн биз нполордун дагы кылып аткан иштерин баалашыбыз керек да көпчүлүк учурда бул социалдык маселелерди аябай көп иштерди кылып атышат канча деген кайрымдуулук иштерди кылып атышат э ошол эле кыргызстанга эки миңден ашуун мечиттерди салган деле бул нполор салып атат да ошол мечит медреселердин баарын бул дагы ошол мыйзам менен кетет мүмкүн акырындап адамдар дагы бул бұ... бұ... терминди дагы колдонгондо мындай түшүнүп анан мен деле нпомн турбаймбы деген бир түшүнүк менен келет болуш керек деп ойлойм жакында мэрия дагы өзүнүн билдирүүсүн чыгарды ал билдирүүдө ушундай таштандыга таштап кеткенден көрө мындай балдар үйүнө тапшыргыла деп номер телефондору менен даректери менен берди бирок ошол эле мезгилде жарандык коомдун айрым өкүлдөрү активисттер могу беби бокстарды дагы колдонуш керек ар кайсы коюш керек деген сунуштарын айтышты да бирок ошол эле мезгилде бийлик өкүлдөрү беби бокстарды коюу бул деген каражатты талап кылат ал деген чыгым ага деген азырынча акчабыз жок деген шылтоолорду айтып атышат да эми бул жердечи биз ошол ә, ә, адамдарга балаңды таштагың келсе монгу телефонго чал деп жазабыз ә, да бирок аны баары эле окуй бербейт мисалы үчүн мэрияда бишкекте жашагандар эле билбесе бирок ал каякка телефон чыгарды анан биздин сайтыбызда бар дешет да баары эле анын сайты кайсы экенин ким билет мисалы үчүн жөнөкөй карапайым он сегизде кыз баласын төрөсө каяктагы сайт ал билбейт да анан ошон үчүн ал бир жерге тыштап биз ушул карапайым ә, адамдарга негизи ә, сот тармактан сот тармактардан бүт жактан аябай активдүү ошол номерлерди берип түшүндүрүшүбүз керек да анан ошол детдомго эле алып барып берип эле мэ деп койсо кабыл албайт да аны алар айтат сен кимсиң тапшыр отказной жаз бул кагаз жаз дейт анан ошондой жоопкерчиликтен көпчүлүгү качат да ошон үчүн бул дүйнйөлүк тажрыйба жана беби бокту коюп койсо акырын салып койсо мисалы роддомдор аны көрүп калса алып коюшат э жылуу турат ал нерсечи бала үшүп калбайт аны сразу көрүшөт ошол себептен мүмкүн бул дагы ошондой реклама кылып койсо ошо таштайм деген айымдар ошол жерге таштап койсо даг ымыркай каза болбойт беле деген бир жакшы сунуш да мен ойлойм бул көп деле акчаны талап кылбайт муну деле ишке ашырып койсо болот да эгерде мамлекет колдосо бир проекттерди жазса мүмкүн коомчулук деле муну колдоп ошондой нерселерди койгонго акча топтоп берсе деле бюджеттен деле бөлүп койсо ошончо адамдын өлүмүнө караганда бул жакшыраак болот болуш керек үй бүлө кодексинин алтымыш сегизинчи беренесинде дагы баланы асыроо бул ата менен эненин экөөнүн тең бирдей милдети экендиги каралган бирок бул жерде башка маселе болуп атат да бул үйлөнбөй туруп алдоо жолу менен таштап кетүү бул эми мыйзамда мыйзам боюнча карай келгенде ата эч кандай жоопкерчиликке тартылбайт бирок эне гана күнөөлүү кылып коомчулук да ошону беттен алып эле ушу сен ушинтип кеттиң монтип кеттиң деп эле ошону күнөөлөп жатып калып атабыз да деги эле динде кандай каралган эми динде негизи эле айткан да ля такраб зына дейт ошол зына кылганга жакындабагыла деп атат да кылбагыла деген жок ошол кылууга жакындабагыла деп атат да демек бул өтө бир чоң күнөө болгондуктан буга аябай тыюу салынат ошол эркек менен аял ортосунда нике болмоюнча булар үй бүлө деп эсептешишпейт эгерде нике кыйылганга чейин эркек киши кыз баланын колунда кармаганга акысы жок да ошон үчүн биз эгерде дин жактан карасак бул эгерде ошондой нерсеге барса бул өтө чоң күнөө болот кызга да балага дагы бирок бул нерсени да биз түшүндүрүү иштерин кылышыбыз керек да мисалы үчүн ошол эле үй бүлөдө ошол неке кыярда да суралат да кызды макулсуңбу сен ушуга эшматка тийүүгө эгерде ал макулмун десе демек ал махрын төлөш керек э анан ошол алып аткандан кийин кызга бир бөлмө бериш керек ушул жерде жашайсың келинчегиң болуп деп анан кыздын нафакасын күнүмдүк тамак ашын корзиночный минимумун эркек киши шарият боюнча төлөш берип туруш керек да ошол себептен бул аябай бир чоң жоопкерчилик да анан кийин жөн эле ошол динде жок болуп ошол зынага барып аткандан кийин булар а... демек бул ошол эркек киши мүмкүн бул жерде зордуктоо дагы статьясы болушу мүмкүн кыргызстанда қақтан... боюнча жоғ... анан обоюдный болгон үчүн эле унчукпай калып калып атат эмес мен айтып атам го ошол мыйзамдарга да мүмкүн кошумчаларды киргизиш керек анткени адеп эле көп балдар төрөлүп атат ошо, да ошол эркек кишинин да жоопкерчилиги болуш керек эмнеге тогуз ай бою ошол кичинекей кыз өзү жалгыз стресс болуп ата энесине айта албайт эч кимге кыла албайт анан ошондой депрессивный состояниеда өзү дагы ал кичинекей ичинде баланы да багып атат да а бирок дин боюнча ошол ә, нике менен эгерде алар боло турган болсо ошол аялды дагы ичиндеги баласын дагы күйөөсү ә, жоопкерчилик менен багыш керек да ана бала төрөлгөндөн кийин дагы күйөөсү толугу менен мойнуна алып аны багыш керек ал анткени кудайдын астында бул үчүн жооп берет да демек биз буга өтө мындай жакшы маани беришибиз керек бул жерде ошол зына кылбоого дин маселеси чыкыр бирок ошол жоопкерчиликтен башын катып аткан адамдар ошол жаман ыплас нерсеге барып аткандар бул бир чоң күнөөкөр болуп атат десек жаңылышпайбыз айтасыз кайсыл элде жүдөө күтсө зайыпты ошол элдин уулуна кой айыпты деп кыргыздарда бекеринен айткан эмес сарыдай биздин жигиттерде эл багам жер багам элдин жүгүн мойнуна алам деген жигиттерибизде дагы көп нерселер турат болуш керек э эми сизге азыр мен эркин микрофон берейин мен мүмкүн бербей калган суроо өзүңүз айтайын деген бир оюңуз болсо айтыңыз анан эфирди жыйынтыктасак биринчиден сиздерге чоң рахмат ошол убакыт берип ошол темада сүйлөшүп атканыңызга мен болсо ошол биздин кыргызстандын жарандарына кайрылып кетет элем урматтуу биздин кыргызстандын жарандары өзгөчө мырзалар э эч качан ошол карындаштарыңыздарды ошол туугандарыңыздарга ошол дегиэле силердин тукумдарга кыз балага ошончолук зына келбесин арам нерсе келбесин десеңиздер ушул кадамга барбаңыздар да анткени бул албетте кайтып келчү маселе да анткени эч качан аллах таала силерден өчүн алдыртмайынча бул кайтып кетпейт да бул демек бул силер өзүңөрдүн тукумуңарда болбосо кийинки поколенияда дагы ошондой нерсе кайтышы мүмкүн ошон үчүн мен кайрылар элем ошол кыз балдарга аяр мамиле кылыңыздар алар деле силердин карындаштарыңар эже сиңдиңиздер силердин деле башыңарда кыздар бар э ошон үчүн аларды ыйлатпасаңыздар бул бир жакшы нерсе да анан негизгиси ошол зына кылганга бул бир чоң күнөө деп атабыз да ошон үчүн ошол күнөөдөн аллах таалам сиздерди sizдерде алыс кылсын анан үй бүлө курууда дагы иреттештирип үй бүлө деген эмне эмне максатында эмнеге үйлөнүп атам мен бактылуу болгум келет деген бир ә, максаттарды биз кадамдарды алдыга ташташыбыз керек да эч качан бизде ә, биздин динибизде дагы адеп ахлагыбызда дагы наркыбызда дагы тарыхыбызда дагы эч качан баланы эч ким таштаган эмес да ошол ким болбосун согушка кетип атканда дагы ымыркай үмірқа... адамдар багып алышкан да ошон үчүн бул жерде адамдар дагы ошол кудайдан коркуп мыйзамдан коркуп ошондой бала төрөлбөгөнгө аллахым насип этсин демекчимин бирок ошо таштап аткан кыз балдарга да кайрылат элем таштайын деп аткандагы унутпаңыздар силер энесиздер бул дагы бир сыноо да ошол балдарыңыздарды таштабай багып ошондой жаман ишке барып атсаңыздар кудайдан тообо кылып кечирим сурап өзүңөрдүн жашооңуздарды жакшы кылып улантыңыздар демекчимин анткени биз ушул эки дүйнөдөн бактылуу болуш үчүн биз мыйзамды дагы ошол шариятты да сакташыбыз керек да ошол кудай сиздерге ушул жаман нерседен алыс болгонго насип этсин деп саляму алейкум ва рахматуллахи уа баракатуху чоң рахмат атайын убактыңызды бөлүп жакшынакай пикириңиз менен бөлүшкөндүгүңүз үчүн урматтуу көрүүчүлөр биздин эфир туралы кандайдыр бир ой пікірлер ошол эле мезгилде сын пикирлериңиздер болсо комментарийге жазып лайк басып анан бөлүшүңүздөр эмесе кайрадан көрүшкөнчө саламатта туруңуздар чоң рахмат чоң рахмат саламатта калыңыздар